О, страшно болуп калыптыр. Евразия деген кафе. Бул мен билгенден бир 20 жыл ашыктан бери турат, а? Самовольный строение. Эч кандай документтери жок, э? Могуларга эмне үчүн мыйзам иштебейби деп аябай тигилер эме наразы болушту да. Решетка менен тосуп алып, могуну бир сыйра алайлы, тазалайлык, анан кийин, макулбу? Ооба. Бул кафе эмне болгон кафе? Евразия деген кафе. Бул мен билгенден бир 20 жыл ашыктан бери турат, а? Я. Көп болду. Канча болду? 20 жылдан ашык. 20 жылдан ашты. Эч ким карабайт. 2010дон бери. Я. Бул жактары полный бардак экен. Тигилер кимде? Биздин балдар бул жактан эле эшикти ачып коюптур. Бул жаган өзүнчө чек экен. Жекелик каналдын бою. Так, мына канал, э? Так, каналдын эме хорозуна канча, 30 метр болуш керекпи? Иманбек. Могу аркы жээктерин тазалайсыңар, макулбу? Те башынан баштап полностью формовка кылып тазалап, керек эместерин аласыңар. Так. Могу корук зонада турабы? Алгыла, могу бүт барып алып тазалап. Так, могу каналдын жээгинен канча, 30 метр болуш керекпи? Все, 30 метр алгыла, полный демонтаж кылып алып тазалап, могул каналдын Иштерине бирөөлөр кирип, бул мусор болуп кетmiş. Ну все, тазалагыла. Тазалап полностью алып. Я. Ай, бомжкана болуп кетиптир да бул жак, я. Полный бомжкана экен. Те эшиктеричи? Ай. Эшиктери ачылбайт го. Айнектен кирип. Ай, бомжкана болуп калыптыр да, э? Я. Ай. Бирөөсү ачык. О, страшно болуп калыптыр. Чайкана болуп, чайкана сөрү болуп. А, как раз каналдын боюнда курган экен бул, э? Я. 1 метр эле. 1 метр экен. Все, алгыла, муну демонтаж кылып алып, полностью техника те жактан киргендей болсун, макулбу? Ай. Кантип уруксат бергенсиңер мурда, эме, Рысбек? Документтери жок, бала зонага берилбейт. Я, ошону айтам да. Өздөрү эле самовольный эле. А, самовольный строение. Эч кандай документтери жок, э? Ну, тем более, те заборго чейин мону ачып, сонун кылып, заборду ачып, мону тазалап, жакшынакай кылып, мына решеткалар бар экен го, решеткаларды тосуп коебуз, макулбу? Аларды да карагыла. О, таптаза кылып, могу, получается, могу жээгинен 30 метр болуш керекпи? Могу дагы илешип калабы? Все, эми 30 метр тазалап туруп, тетиги элдер наразы болуп атат. Могу элдер баардыгы наразы болуп атат. Мына биз жашаган үйлөрдү короо зонадан бошотуп атабыз. Эмне үчүн бул кафе бошобойт? Эмне үчүн кафеге барып айтпайсыңар? 15 жылдан бери, 20 жылдан бери турат мына водоохранный зонада. Эч ким барып унчуга албайсың. Эмне мыйзам эмеге байга байдай, кембагалдага кембагалдай иштейби деп наразы болушуп атат. Түшүндүңөрбү? Полностью ачып тазалап, мыйзам баардыгыбызга бирдей. Токой болуп кетиптир, көрдүңбү? Токой полностью ала тургандарын азыр бияка башка бригада саласыңбы? Бир экилер чейин бүтөбүз, анан бүгүн жетишсе бүгүн, болсо эртең. Ооба. Аяк келип өздөрү тартып алып кетишти. Аяк өздөрүнүкү эмерээк, э? Тияк важныйраак. Ооба. Карачы, ушуларды караш керек да. Эй. Бригадалар үстүнө. Азыр биздики могу створго чейин, могу стенага чейин нар жакы корук зона туурабы? 30 метрге кирет. 30 метрге кирет. Бул жерчи? Бул жер кирбейт, бирок бул жерден канал өтөт, мына жерден. Могу жерге чейин, э? Бул жерге чейин. Ооба. Тазалаш керек. Ошо тап таза кылып алгыла, макулбу? Бул жерде темир алып, темир саткан экен да мурда. Могуларды дубалдарын полный алып, могуларын дагы кетет да ошондо. Ооба. Бул толук кетет. Немесине кирет. Хорошо. Красный линия, жолдун расширениясына дагы кирип кетет. Мына кечээ тетиги жительдер, мен жүрдүм да. Жеңишбек Шерманович, эмне үчүн бизди эле көрүп калдыңарбы? Могулар албай атат го, канча жылдан бери турат, эмне үчүн мыйзам только бизге иштейби, могуларга эмне үчүн мыйзам иштебейби деп аябай тигилер эме нааразы болушту да. Мына, көрдүңүзбү, мындан баштап полный ачасыз. Мына, вот тинекелерди алып, заборларды полный ачып, бактарды формовка кылып, сонун кылып алып салайлы, макулбу? Жок, могуну эмне үчүн албай атасыңар? Алам деген. Мына бери жагын алган. Жок, алдыр да, наркы воротанын эмесине чейин алабыз деп айтканбыз го, тет эмеге чейин деп айтканбыз го. Олар тазалаш керек экен а. Так, могу бакты кара, Иманбек, Иманбек, кара могуну, бактар сынып калыптыр. Могуларды алып кое бергиле, алып тазалап, формовка кылгыла, макулбу? Так, могуну алабыз тазалап. Бул жерде миграционный бар эле. Я. Миграционный. Билем. Алдырып. Ооба, каналдын боюнда болчу да. Ооба, азыр бизде мына могуну алабыз. Так, могу бактардын баарын бир сыйра формовка кылып, тазалап. Алып салыш керек. Ооба, алып калыш керек. Мына, хорошо, чирип болбой калыптыр. Болгон да. Ай, бул каналдын боюна салган экен а. Так. Так. Нар жагын дагы полностью эметиш керек экен. Формовка кылып, тазалап, тетиги алыныш керек экен а. Забордун алып. Так, бул жагычы? Так, могулар ошол бойдон турат го, Иманбек. Ой, ким эме? Шеф, бул жак Сана. заборлор эле. Я, Заборлор эле. Муну алсак, булар бүт алып кетебиз. мону. Ооба. Ошо алып, тазалагыла. Тетигин тазалагыла. Азыр мону те облбольницага жеткизиш керек до конца. Тазаланганбы? Бир үй бар мына жерде, шеф. Ай. Аяктан берсек чыгып кетет. Анан калганы таза. Могу бактарды алып салгыла, биротула, карачы мына. Могу бакты, могу бакты, могу бак салып, могу эмени, стенкаларды алгыла, полный дуалдарды, макулбу? Ай. И полный тазалап алып, ооба. Бияктан техниканы алып келбей эле коюш керек. Биякта эмени тез эмени жок, сетка турат, решетка турат го, решетка менен тособуз. Азыр могуну бир сыйра алайлы, тазалайлык, анан кийин, макулбу? Ооба. Могуларды полностью алып, формат кыласыңар, Иманбек, түшүндүңбү? Таптаза кылып. Корук зонаны толук тазалаш керек. Толук бойдон таптаза турсун, макулбу? Техника кирип, мына каналды тазалагандай болсун.